Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши өлкөнүн элиталык чөйрөсүн түзгөн чоң саясий мейкиндик. Ар бир чакырылыш жаңы саясий ишмерлер менен толукталып келет. Алардын бардыгы дебесек да, дээрлик көпчүлүгү такшалган саясатчылардын катарынан орун алышат. Андан аркы саясий карьера ар кимисинин тагдырына байланыштуу. Элдин өкүлү болуп парламентке келген ар бир депутат коомчулуктун элегинде. Алардын дүйнө таанымы, саясий кырдаалдардагы аракети, жүрүм туруму, экономикалык жана социалдык саясат боюнча көтөргөн маселеси, ал тургай депутаттардын логикалык ой жүгүртүүсү менен сөз байлыгынан өдө шайлоочулардын назарында. Мамлекеттин мыйзам чыгаруучу жогорку органы болгон Жогорку Кеңештин депутаты Ырыскелди Момбековдун портретин түзүүдө биз парламентарий аркылуу коомдогу депутаттын ролу жөнүндөгү көптөгөн суроолорго жооп издедик. Биз угуп билген жана тааныш эмес жагдайлар жөнүндө сөз кылууну туура таптык. Мен Момбеков Ырыскелди Чыныбекович, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеринди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карасындыгын коргоого ант беремин. Жогорку Кеңешке Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын тизмеси менен депутат болуп шайланганга чейин Ырыскелди Момбеков саясий кыймылдардын таштак жолун басып келгендиктенби, Жогорку Кеңештин трибунасын сыйлап, саясий маданияттуулугун көрсөтө алган. Эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында эл катары элет жеринде чарбасын жүргүзүп жүргөн мезгилде генерал-майор Феликс Куловго саясий куугунтук жүрүп, ал негиздеген Ар намыс партиясы басмырланып, президенттик шайлоого талапкер болгон генералды күчкө салып камаган кезде Кара Буурада эл толкуп, республикадагы алгачкы чоң митинг бийликтин үчүн алган. Ошол митингге активдүү катышып, эл алдына чыгып сүйлөп, Бишкекке келип, ачкачылык жарыялаган пикеттеги жаштардын арасында Ырыскелди Момбеков бар эле. Бийликтин адилетсиздиги, саясий манипуляция Ырыскелди Момбековду ызаланткан. Адамды кемсинткенде, кордогондо буга чейин билинбеген, өзгө тургай өзүңө тааныш эмес мүнөз ойгонот эмеспи? Ошол 2000-жыл Ырыскелди Момбековдун тагдырындагы бурулуш жыл болуп калды. Жана шайлоодогу ыплас, адилетсиз шайлоолор биздин Кара Буурда элинин көтөрүлүп, ошо Ак үйдүн алдына акыйкат издеп келип, 5 ай пикетте жүрдүк, митингде жүрдүк. Ошолордун арасында мен доор болчумун, уюштуруучулардын бири болуп жүрүп. Анан ошол күнүгө ошол жанагы бизди ошол жанагы акыйкат издеп келген пикетчилер кечинде журналисттер келет да, анан кийин сурашат: бүгүн эмне иш чара кылдыңар, эртең кайка чыгасыңар, бүгүн ким менен жолугасыңар, эртең эмне кыласыңар? Биз Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы Сулайман Имамбаев менен жолуштук, Болот Жанузаков менен жолугабыз, эртең ОБС менен жолугабыз деп ошол Ак үйдүн алдына акцияга чыккандардын мындайча айтканда жанагы маалымат катчысы катары кызмат кылып жүрөрдүм да, күнүгө ошолор жөнүндө баягы азыр пресс-релиз деп коет го. Мен билбей эле ошондой маалыматтарды берип жүрүп, анан бардыгы таанып калышты да. 2000-жылдары республикада саясий партиялар жана кыймылдар тажрыйбалуу болуп калышканы менен айрым өкмөттүк эмес уюмдардын көлөкөсүндө калган учурлар да болду. Алардын лидерлери элге таанымал, бирок чечкиндүү кадам жасоого шарттары жок эле. Аларды карап туруп Ырыскелди Момбеков саясатка башка жол менен баруу зарылдыгын сезди. Бирок кайсыл жол, кантип баруу керектигине жообу жок. Ошондо ал бийликке каяша айтчу трибуна, газета деп өзү интервью берип жүргөн газеталардын эшигин какты. Забира Бексултанан Исановада, Баканбайда офиси бар эле. Ошол жакта штаттан тышкары кабарчы болуп жүрүп, анан штаттык кабарчы болуп калдым. Замира Бексултан өзү деле билген эмес, мен ал ойлоп жүрүптүр мени журналист, бүткөн бир журналист го деп. Анан ошол бойдон жумушка кабыл алып, Гүлзина Кулсариева деген болчу, Наркас Муладжанов деген атактуу журналист, ошолор менен эр шаркак иштеп жүрүп, өзүм кантип журналист болуп кеткенин сезбей калдым. Кийин республикадан кийин Чолпонбек Абыкеевдин Алам гезитинде иштеп калдым, редактордун орун басары болуп. Ал деле билбептир мен ошо кайсы тармактан келгеним, кайсы чөйрөдөн келгенимди. Ошол бойдон ал жакта иштеп жүрдүм. Кийин өзүм Бабырбек Жээнбеков менен Аяш ата менен биргеликте Алиби гезитин ачтык. Анан ачык саясат, анан ошентип жүрүп, билинбей эле мен 15 жылдан ашык ошо журналистика тармагында жүрөдүм. Ошо 2000-жылы шайлоолордун шарданы менен мен журналист болуп кетти, ошол тармакка кирип кеттим. 2005-жылдын 24-мартындагы революция Ырыскелди Момбеков күткөн, үмүт кылган өзгөрүүлөрдү бербестигин ал эрте түшүнгөндөй болду.
Акаевдик бийликти сындаган ак суу окуясын ыйлап газетага жазган өзү сыяктуу журналисттерди, активисттерди жаңы бийлик колунун сырты менен түртүп коерун жүрөгү сезди. Так ошондой болуп чыкты. Бул жолку кемсинүүнүн, ызанын чеги мурдагыдан да күчтүү эле. Рыскелди Момбеков бул жолу бийликтин арамза оюнуна каршы өмүрүн сайып коер чечимге келген менен ал оюн үй бүлөсүнө да, жакын адамдарына да айтканы жок. Газеталарга улам ачуу чындык жарыяланган сайын Бакиевдик режим анын сары изине чөп салып, жашаган жери, телефон байланышы аңдууда. Тууган туушкандарын кызматтан четтетүү, ар кандай ушак айыңдарды таратууда алар алдына эч кимди чыгарган эмес. Анан ошол кезде келинчегим аябай эле коркуп жүрдү. Ушу жөн эле койчу саясатыңды. Мен балдар менен жетим калтырайын деп атасыңбы? Тойду мен саясатыңа койчу, жөн эле жашайлычы, эл катары эле. Деги айылга кетсек, айылга эле кетеличи. Ачка отурсак дагы жаныбызды агылып жашайлычы. Сени өлтүрүп коет дедим. Ал экөөбүз үйдөн урушабыз. Анан ага экөөбүз келинчегим экөөбүз кырылышып атыр. Эртесин келип отурган ошо бугумдун баарын гест аркылуу чыгарам. Чын айтканда мен турмушта бышып аткан мен үчүн өмүр менен өлүмдүн айырмасы жок. Бир гана Кудайдан коркчумун. Башка эч нерседен коркчу эмесмин. Жаныңды сандыкка салсаңдар алат. Жан сакчы деген эле жан сакчы эмес ал, чынында келгенде жан бакчы болот экен. Жардамчың деле жалганчы болуп чыгат экен. Бир гана Кудай ак ушу өлүм ак. Бул чындык. Бир башка бир өлүм деп анан өзүмдү өзүм баягы көзүмдү жумуп туруп эле мен эмнеден корком бе? Алар менен корксун да. Алар мени өлтүрөм деп, анан ошо мени өлтүргөндөн кийин кантип жооп берем деп ошодон корксун. Кудай бар. 2010 жылдын 7 апрели. Бул күнү азыр да түшүнө кирет. Ар бир сааты көз алдында, ар бир айтылган сөз кулагында. Таң эртеден штабтан тапшырма алып чуркап жүрдү. Маалыматтар улам өзгөрүп турду. Чарчаганы жок. Телефондун батареясы түтпөй улам жаңыртты. 2-3 күндөн бери уктабаганын да сезгени жок. Бирок ок атылганда, жаштардын каны суудай акканда жүрөгү муздап үшүп кетти. Ошол абалдан чыкпай канчалаган күн жүрдү. Күнү бүгүндө революцияга шек келтиргендердин сөзүн укканда, революциянын аркасынан бийликке келип манчыркап тургандарды көргөндө жүрөгү муздап кетет. Бул дүйнө жаралган деле ушундай беле? Алла Таала, Теңирим Кыргызга керемет күч, кетпес дөөлөт, жерибизге тынчтык, калкыбызга кайрат бер. Уюткулуу улуу элдин түндүгүн түшүрбөй, түркүк болууга ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Түмен элдин алдында шейит кеткен түптүү уулдарын унутпаганга ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Көк асмандын алдында адал иш, ак эмгек кылууга ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Антына турбагандарды төшү түктүү жер урсун, төбөсү бийик көк урсун. Урсун! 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 2010 жылы убактылуу өкмөт Рыскелди Момбековду маданият министри кызматына жөнөттү. 2011 жылы мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы болуп дайындалган. 2012 жылы Учкун акционердик коомуна баш директорлукка жөнөтүштү. Аталган ар бир тармакта күнү түнү баш көтөрбөй иштөөгө туура келди. Ошентип 2015 жылы партиялык тизме менен жогорку кеңешке шайлоого аттанды. Алгач өзү туулуп өскөн Кара Бура районунун Шекер айылына, дүйнөгө Чыңгыз Айтматовдун туулган айылы деп таанылган Шекерине келди. Атам апамдан 20 жаш улуу болгон. Атам рахмат болгор 40-тан ашканча баласыз перзентсиз өтүптүр. Анан ошол мечитте шайык болуп отуруп, кечкерле намаздан 5 мал намаз окуйт, 5 мал намаздан 5 мал дуа айтат. Ошо жараткан Алла ошо бу жарыкты табага перзент берсең, ошол кимдин баласы, Чыныбектин баласы деген атын угуп өлсөм, арманым жок эле. Ошо мен балам
сәл бейбашырақ болса, шок болса, кимдин баласы, баягы Чыныбектин баласы деген ат айылда кылып турса жакшы болор деп арман кылып жүрчү экен. Анан атам 9 жолу үйлөнүп перзент көрбөптүр. 10-чу айылдан 10 бала көрөт. Апам 10ду төрөптүр. Ошо алдыларынкылардын баардыгы кыз болуп төрөлөт. Зууракан болот, анан жаңылсын деп жаңылкан коет, бурулсын деп бурулкан коет, уул болсун деп уулкан коет. Анан кийин 5 бала катары менен келебиз. Эсен келди, Дөөлөт келди, Ырыс келди. Анан эң кенжебиз Кенжакан деген кыз болгон. 5 бала 5 кыз болгонбуз ошо атамдан. Анан эми турмушта атанын назары деле бирөө көчөт экен. Бир үйдөн бирөө чыгат деген туура экен да. Анан мен кичинемден ошо атама жакын болдум. Ошо атам менен ээрчип, анан атам ошо дин кызматына жүргөндөн атамдын жолдош досторун баардыгы эле тең туштарын баардыгы ошо намаз окуган, ыйман жолунда жүргөн адамдар болчу. Анан батасын көп берди. Анан ошо баталарды арбын алдым го дейм. Кийин ошо атам көп айтар эле да, көрсө ошолордун баардыгын азыр атамдын ар бир айткан бала кезде сөздөрүн айтып отурсам, бүгүнкү күндөгү турмуштагы чындыктар экен да. Кара башың кара жерди багат, кадырың калың элди багат десе, мен бул сөзгө түшүнчө эмесмин. Бул эмне деген маанидеги сөз деп койсоң, көрсө бул турмуштагы эле ошо бабалардын айтып келген сөз экен да. Атасы Чыныбек мына бул Шекердин күнчыгыш тарабындагы мечиттин шайыгы эле. Бул өрөөнүн карыялары ушул ак мечитке келип жума намазга жыгыла турган. Ак мечит бир топ бийик жерге орношкондуктан ылдый жактан суу ташып келип кумгандарга бөлүштүрүп куюу Рыскелдин милдети болгон. Бала кези бүтүндөй эле ушул ак мечиттин жанындагы мына бул бостамды өттү. Атасы ушул тамда калып, шайык катары мечиттин чарбасына көз салып, бала болсо намазга жыгылгандардын батасын алып чоңойду. Кийин эл керегине жараганда мечиттин ичи тышына, шайыктар турчу бир кылымга жакын убакыттан бери турган бул тамдын ремонтуна, эң негизгиси мечитке ылдый жактан суу тартырып келип, насос орнотуп берди. Мына ушул касиеттүү жерде Рыскелди Момбеков 1968 жылдын 13 октябрында төрөлгөн. Атам Манас, агам Чыңгыз, элим Талас, жерим Шекер деп бала кезинен ырга салган ыйык мекенине келди. Эл керегине жарайын, намыс талашайын деп жатам деп оюн ортого салды. Элден айланса болот. Рыскелди сага айта каалоом, тилегим башыңдан бак кетпесин эленайын. Алтыңынан так, үйүңөн кут дөөлөт кетпесин. Балдарың чечен болсын, бир туугандарың, элиң, журтуң эсен болсын. Кыдыр сага дарысын, кылымга атың таанылсын, Рыскелди Момбеков деп. Кудай колдоп, Манас атанын руху колдоп, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болуп, ишиң оңолсун. Эч нерсени чече албаган түркөй билимсиз акимдерге, саткын өкмөттерге, саткын депутаттарга атылган ок бол айланайын. Шерде үндүү бол, элиңге суудай түнүк бол, абадай таза бол, Манастын тоогундай бийик бол. Барбаган жерге бар, көрбөгөн жерди көр, Рыскелди. Ичпегенди ич, сүйлөшпөгөн дүйнөнү үйрөткөн генийлер менен сүйлөш. Жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болуп, жери элиңе таза болуп, Кудай сага өмүр берсин, 100дөн ашык. Ооба, жогорку кеңешке депутат болуп өттү. Бирок шайлоо учурундагы башка атаандаштардын элге кылган мамилеси, эл арасында да ар кыл мүнөз бүткөн адамдардын кыял жоругу жүрөгүнө таш бастыргандай болду. Өкүнгөн күндөрүм бул өзгөчө эле өкүнгөндөрүм ошо шайлоодо жүрүп ошо өкүнгөнүм ушул нерсе болду. Шайлоодо жүрүп ошол элди туура жолго үгүттөй албай койгонума, анан элдердин акчага сатылып, сенин сөзүңдү талада калып, баягы асфальтка куюлган суудай болуп сиңбей калганына, саясаттагы мен өзүм эмес, ошо менин сөзүм жетпей калганына өкүнөм. Көп нерсе ошо менин сөзүм өтпөй калганына өкүнөм. 6 партиянын курамынан турган жогорку кеңештин 6 чакырылышынын депутаты Рыскелди Чыныбекович Момбековдун иш күнү эртең менен саат 7:30 башталып, түн бир окуна чейин созулган. Республиканын бардык тарабынан арыз муңун айтып жазып, жардам сурагандар, калыстык издегендердин аягы тыйылбайт. Журналистикада андан кийин мамлекеттик кызматкер болуп жүрүп деле эл менен көп жолугушчу, бирок мындай агым болот деп ойлобоптур. Бир чети мага оор. Ушунча 20 киши келип, 30 киши келип туруп арыз арманын айтат. Кээ бирлерди ушунчалык кабинетте отуруп ыйлайт, ал менен кошулуп мен да ыйлайм. Кээ бир кишилер ушундай чындыкка жетпей, баласы түрмөдө жатканын, өзү ушундай оор акалда калганын анан айтып, айнекти карап мүңкүрөп ыйлаганда, айлам таппай тура албай,
кошелегімден ақша іздеп ушинтип кантип ушуну көңүлүн жасап кантип ушунга жардам берсем ушундай кылып деп алапайым таппай калып анан ыйлабаңыз мен жардам берем мен азыр министрге чалам деп анан ошол тиешелүү министрлик болобу сот болобу прокурор болобу нагы болобу чалабай моундай адам келип ушинтип көзү жашын төгүп ыйлап атат ушуга көңүл буруп койбой эмне үчүн бизге жөнөттүңөр ушуну чечип берип койбойсуңарбы мен азыр жөнөтөм сен кабыл алып туруп маселени чечип бересиң болбосо мен жогорку деп кыйкырганга чейин барат кээ бирде сөгүшкөнгө чейин барат анан ошол кишиге жөнөтүп анан бир айдан кийин ошол киши келип баягы ыйлап аткан киши келип алып туруп кучактап ыйлап бетимен өбүп рахмат айлап кетейин балам баягы маселем чечилди дегенде ошол кишинин маселесин чечип берген үчүн мен өзүмдү бактылуу сезип ушу мен да депутат болуп ушу бирөөдүн маселесин чечип деп туруп анан кабинеттин жабык алып анан көк түтүндү быркыратып коюп туруп анан өзүм жашоого ыраазы болуп туруп ох деп жеңилде чөм парламентарийлик ага саясатчынын искусствосун саясий максаттын ыкмаларын үйрөттү интуициясын өөрчүттү социалдык саясий институттун натыйжалуу мүмкүнчүлүктөрүн эсепке алуу жөндөмдүүлүгүн өздөштүрдү бийликтин коридору кууш жана буйткалуу күтпөй турган жактан интриганын куюну алдастатып кетет эсиңди жыйып эки жагыңды карасаң баардыгы чейинге кирип кетишкендей тымтырстык анан кээде ошол тымтырстык жалган жымжырттык сени жолдон чыгарып кетиши ыктымал жүздөгөн кызыкчылыктардын деми турган жерден энергетикасын көтөрүш да оңой эмес Буга чейин эгемендик алгандан бери медицина тармагында канча реформалар жасалган болсо, бири дагы ишке ашкан эмес, бири дагы натыйжа берген эмес. Бул Момбековдун актысы эмес, бул турмуштун фактысы. Манас деген программаны алып келиңер, эмнени өзгөрттүңөр? Фаптарды жайнаттыңар. Маселе чечилген жок. Ооругандар көбөйгөндөн көбөйүп атат. Андан кийин үй бүлөлүк дарыгерлер деп дагы бир гранттар менен дагы бир программаны алып келдиңер, копировать этип. Эмне кылдыңар? Эмне кылдыңар? Эчтеке болгон жок адамдар. Гинекологду уролог кылдыңар. Невропатологду маммолог кылдыңар. Стоматологду сексопатолог кылдыңар. Башка эмне? Элдин азыр эки эле диагнозу бар. Талаадан өлсөң арактан өлдү дейт, больницадан өлсөң рактан өлдү дейт. Болду. Башка жок. Жана Каныбек Капашев айтып кетпеди. Туура нерсени айтты. Эч кандай программанын кереги жок элге. Элге экеле программа керек. Ден соолугу чың болуш үчүн. Ак халачандардын айлыгын көбөйткүлө, бейтаптарга оорукананы көбөйткүлө. Болду. Эл өзү эле оңолуп кетет. А силер оңой иштеп, тескерче тонуп атсыңар. Кайсы программа ишке ашты? Мына Алтынай Сейитбеков менен өткөн Талас областына иш сапарысымен барып келдик. 300 орындуу 85-жылы салынган 3 кабаттуу больница, оорукана турат. Министр билбейт, барган эмес. А биз жаңы больница сала албай атабыз. А эски больница турат. Тонолуп атат. А буларга реформа, программа, акча. Бул программа таза коомго 40 кадам деген программаны алкаганда кабыл алынган, урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар. Мен ошол мурунку өкмөт алып келген бул таза коомго 40 кадамда. Кыргыздар. Кыргызда 40 деген санга өзүнчө аяр мамиле жасайт. Мусулманчылыкта да, кыргызда да адам өлгөндөн кийин 40 күндөн кийин ашын берет. Сөөктү жерге бергенден кийин 40 кадам баскандан кийин Куран окуйт. Чечендер жакындар өсө 40 күнгө чейин сакал бурутун албайт. Кыргыздарда каада салтты кастарлап 40 жашын белгилебейт. Кырсыктап калам деп. Бул кызык сан эмес, бул кырсык сан. Мына 40 кадам деп программа алды. Эмне болду? Ошонун башында турган өкмөт эмне болду? Кырсыктады? Кырсыктады. Чындык бекен? Чындык экен. Ошол 40 кадамды алып барган өкмөттө бирөө калды. Бүт тазаланды, же болбосо жазаланды. Француз саясатчысы Жан-Франсуа Рец чоң иштин башында турган адамга карама каршы көз караштагы партиялардан мурда өз партиялаштарынын арасында жолтоо болушулар көп деген. Ооба, ошондой. Рыскелди Момбековдун тигил же бул маселе боюнча айткан ою кээде өзүнүн партиялаштарынын позициясына туура келбейт. Бул биздики экен деп сындабай кое албайт. Ошон үчүн кээде ага эки тараптын токмогу бир тиет. Жанагы $600 ачкычты көргөзүп коелочу, мен көрүндүгүн берейин. Вот это набор инструментов как таковой. Таких наборов 2 комплекта. Ну вот
как есть. Вот это назвали китайцы плоскогубцами. Бүгүнкү күндө тесттеги авария эмес, тесттеги афера элге кызык. Аварияны унутуп койгон, жутуп койгон, үшүгөнү унутуп койгон эбак эле. Бирок жанагы $600 отвертка менен кычкачты унута албайт. 2017 жылдын октябрь айына белгиленген президенттик шайлоо Талас областында өзгөчө кырдаалды түзөөрү белгилүү болчу. Президенттикке талапкерликке таластык жигит чыкты. Социал-демократтар мурдагы премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун талапкерлигин көтөрүштү. Таласта социал-демократиялык партиядан Ырыскелди Момбеков жана анын канатташтары гана бар эле. Азчылыкты түзүшкөнү менен алар тикесинен тик туруп, Сооронбай Жээнбековдун эл менен жолугушууларын уюштурушту. Президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбеков келген элди ынандыра алды. Эл дагы ага улуу салттуулап сый көрсөтүштү, добушун берди. Ырыскелди Момбеков бардык психологиялык моралдык басымды көтөрүп, бул чоң ашууну ашканын азыр айтсак оңой болор. Учурунда көк буусу чыкканын эми кимге айтат? Жолуңуз шедир болсун. Манас атанын арбагы болду. Президенттикке такка конуп өмүрүңүз сунбасын. Адилетсиздик, тааныш билиштик, коррупция системанын оорусу деп баш салып койбогон депутаттар арбын. Күрөш күндө жүрөт. Ден соолугуң, жакшы күндөрүң, өмүрүң кетет керек болсо, ошондой кризистик учурда сени үй бүлөң, балдарың сактап калат. Тыштагы проблеманы үйгө сүйрөй келбеш керек экендигин Ырыскелди Момбеков жакшы билет. Үй бүлөң сен иштеген жерди, кесиптештериңди сыйлап туруш үчүн алар ал жактагы конфликттерди билбеши зарыл. Ырыскелди Момбековдун уул кыздары Равшан, Рахат, Роза өнөргө жакын. Атасы чыгармачыл чөйрөнү сыйлап таланттарга баа бергендиктенби, комузда кол ойнотуп, флейтада ойноп, сабактан сырткары музыка дүйнөсүнө аралашышат. Бардык балдарда эле уулу Равшан футболго да кызыгат. Биз өзүбүз эмнеге колубуз жетпей калса, ошол нерсеге балдарыбыз аралашса экен деп тилек кылат эмеспизби? Ырыскелди Момбековдун жубайы Назира Кушубекованын адресине көп жылуу сөз уктук. Мен турмушка чыга электе эле менден эме сурасачы, кыздар сураса кандай болот сен жолдошуң десе мен айтчумун да, саясатты да билген, спортту да билген, ошол киши менен сүйлөшкөнгө боло турган депчи. Анан ошо жаштын тилегин берет дейт окшойт го. Саясатты да билет, футболду түнү менен көрөт, ушундай да, неме спортту да баардык жагынан неме төп келишкендер Ырыскелдичи. Жолдошум эми ак көңүл аябай. Мындай ичинде кири жок киши. Анан кийин элдин баарын өзүндө ойлойт. Анан кийин мындай ичине эме жатпайт, таруу жатпайт да. Мени оозуң ачык деп коет, өзүнүн оозу менден да ачык. Неме бирдеме кылсак айтпа дейт да, бирок өзү айтып коет. Ушундай да, ичинде таруу жатпайт. Анан элдин баарын өзүндө ойлойт. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата даярдык Шекерде кызуу жүрдү. Гүркүрөө маданият үйү реставрациядан өттү. Жазуучунун музейи жаңырды, жолдор оңдолду. Анан эң негизгиси Чыңгыз Айтматовдун изи калган бул бак ушул аймак Чыңгыз Ордо комплексине айланмакчы. Келечектеги касиеттүү Чыңгыз Ордо комплексинин демилгеси да ушул айылдын кулуну Ырыскелди Момбековго тиешелүү. 2015 жылы депутаттыкка аттанганда ушул жерге келип айылымдын элин батасын алганда негизги мени ошол силер колдоп, Кудай буйруп, эгер мен депутат болуп калсам, менин эң негизги биринчи кезектеги аткара турган ишим бул мыйзам жазуу эмес, мен ошол Чыңгыз Төрөкуловичтен ошол жердеги ордосун салуу менин негизги депутаттык максатым, жана силердин наказыңар болот деп убадамды бергенде ошондо эл мени айылдаштарым аябай чоң добуш менен колдоп беришкен. Депутат болгондо биринчи көтөргөн маселе мен ошол Чыңгыз Ордосуна көңүл бөлүп, анан каражат белдирүү алкагында жүрдүм. Тилекке каршы биринчи жылдаркы натыйжа болбоду, анткени бюджет бекитилип калып, менин ошо Чыңгыз Ордо куруу боюнча демилгем көмүскөдө калып калды. Кийинки жылы 2016 жылы Сооронбай Шарипович өкмөт башчы болуп келгенде биринчи жолу ошол кишини менен сүйлөшүп отуруп, анан ошо 90 жылдык болот, ошо 90 жылдыктын алкагында ошол айылда бир ордо курсам деген ниетим бар эле десем, анан айтты, мен буну киргизип берем, каржылап беребиз деп туруп 20 миллион сом акча бөлүп берди 2017 жылы. Анан 2017 жылы токтом чыгарды, Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын эл аралык мааниде белгилейбиз деп. Анан болбой эле болуп туруп
Сооронбай Шарипович ошол шекер айылына алып келгенге аракет кылдым. Анан Сооронбай Шарипович өзү да айтып калды, мен Чыңгыз Төреқулович менен сиздин демилгениңизди колдоп жатканым, мен ал киши менен 5 жыл бир комитетте отурсам, 5 жыл анын кабинетинде отурдум. Мындайча айтканда мен 10 жыл ошол киши менен аралашып жүрдүм. Мен бул демилгеңди колдойм деп, анан менден сурап калды, бул демилге сенде эмнеге пайда болду деп. Мен демилге пайда болгону ошо Бишкектеги ошо апрель революциясынан кийин негизги эки чоң айкел тургузулду. Бул Айтматов менен Манас Атабасовго тургузулду. Анан ошо таласта Манас Атабасовдун ордосу бар дагы, Чыңгыз Төреқуловичтун ордосу жок болуп калганы мага мындай башкача бир касиет берип атат. Ошо бир эки атактуу адамдын борборду шаарыбыздын ортосунда, ордосунда айкели тургандан кийин ошо таласта дагы экөөнүн тең ордосу болсо деген бир аруу тилектерге ошо ээрчип алып туруп, ошодон такыр кете албай койдум да. Ал эми 90 жылдыкка болгон даярдыктарды андан ары Сооронбай Шарипович өзү президент болуп, мен ошол жерге барып кеттиңиз, баягы убадаңызды бердиңиз, ал июнь айында келип туруп, ошо 20 миллионго мурунку өкмөт башчы болуп турган кезде 20 миллион берсе, өлкө башчысы болуп турган кезде дагы 48 миллион кошуп 68 миллион сом акча каражат берилип, алгачкы иштер ошо башталып, тендерлер өткөрүлүп, ордонун пайдубалы жакын арада мындай иш жүзүнө ашырылып, ошонун ачылышына дагы өзү катышам деген убадасын берди. Жайыгышы ак кар көк муз кетпеген Манас ата тоосунун этегинде айтылуу Күркүрөөнүн четиндеги шекер айылы, областты бойлогон таластын суусу, бардыгынын башы болгон Манас Ордо комплексин толуктап, эми Чыңгыз Ордо курулганы турат. Ошол касиеттерди дене боюна сиңирип, мамлекеттик тил, улуттук намыс, абийир дегенде тикесинен тик туруп элине кызмат өтөп жаткан Жогорку кеңештин депутаты Ырыскелди Момбековдун портретине штириктерди тарткандай болдук. Бул портреттин аз гана бөлүгү. Барган сайын улам боек коюланып, мазмуну тереңдейт деп ойлойбуз. Алдыдагы сапары узак, шагылдуу да, жылуу жумшагы да болор. Кандай болгон күндө да мындай эр азаматтар мекендин босогосун бекемдеп, элге үмүт арттырып турарын билебиз.